Барбы, кыргыз балта чаппаган? Кыржон барбы, кыргыз кыргын таппаган? Кылымдарга аты калбай өчөрдө, кыргыз элин кыраан Манас сактаган. Желип өтсө күркүрөп, жердин бели сынгандай, ай менен күндү бир кармап, бири биринен ургандай, эрдик эмес булгандай. Азыркысын сурасаң, Айкөл ата туулган эр болсун, төрт тарабы төп болсун, колдогон көп болсун деп, ошондо баарысы бата кылып туруптур. Кошой бата бергенде, тойго келген топурап, жалпы журт эле бата берип туруп. Жарык нур кутман жылдыздан, жалынбей чыккан кыргыздан. Тайкырымы чапкандай, кандай адам тең турат албай жүрүп бул конак? Жалпы тегиз бийлесе, жалындасын ынтымак. Кандай адам тең турат албай жүрүп бул конак? Жалпы тегиз бийлесе, жалындасын, жалындасын, жалындасын ынтымак. Алас, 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 арбаледен калас. Айыл, кала, сүйүнчү. Чайпалса төгүлбөсүн да, төгүлсө эч качан бөксөрбөсүн. Омин. Абалтадан кыргыздын асман жеридей наркы бар. Ала Тоо өскөн мекеним, ааламга кетчү даңкы бар. Конок келсе сыйлаган, дасторконун жыйбаган, эң мурун салам айтуучу эзелтен оңго салты бар демекчи, саламатсыздарбы, ардактуу коноктор. Калкым, салам, урмат кылдым саган. Жакшыны да, жаманды да көп көрдүм, ачууну да, таттууну да жеп көрдүм. Турмушуң өзү чалмакей келет турбайбы, бир дөйдөгө, бир дылдыйга өзгөрдүм. Мынакей эми, калайык, калың журт, мен бүгүн ата болдум, апа болдум, өзгөрдүм деп, сиздердин алдыңыздарда Эмир уулубузду сүннөткө олтургузуп, Айжигит уулубузду бешикке салып, Жыргал байкебиз менен Гүлмер эжекебиздин үйүндө бүгүн чоң той болуп отурат. Дүркүрөгөн кол чабуулар болсун, ардактуу меймандар. Желмаянды тургузалы, кара. Чү, чү, чү. Кол чаап турбайсыңар. Чү. Ой, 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 чү. Ана келсин, анда ардактуу, кадырлуу меймандар, бүгүнкү тойду дүркүрөгөн кол чабуулар менен ачык деп жарыялоого уруксат этиңиздер. Ардактуу меймандар, шаңдуураак кол чабуулар, шаңдуураак кол чабуулар менен. Кашыгың көлдү сузса да, кайратың тоону бузса да, оозуңдан чыккан сөзүңө зоо куланып учса да, эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң, эл менен сен адамсың, элден чыксаң жамансың демекчи, мынакей сиздердин алдыңыздарда арыбак ушул эки уулубуздун чырпыгы өзүп чынар болсун деп, бутагы өзүп мунар болсун деп, калк сыйлаган эрем болсун деп, катылган жоого белем болсун деп, бүгүн сиздердин алдыңыздарда Жыргалбек байкебиз менен Гүлмер эжекебиз коштой берип отурат. Дүркүрөгөн кол чабуулар менен тоюбуздун экинчи бөлүмүн ачууга уруксат этиңиздер. Анда эмесе, ардактуу, кадырлуу меймандар, мынакей сиздердин алдыңыздарда төрүбүздүн көркү болуп олтурган, ырыскыны ак ордого толтурган, Ак элечек баштан түшпөй эзелтен неберенин, чөбөрөнүн, кыбыранын, уул кыздын оозун майга толтурган апаларыбыз Айжигит уулубузду бешикке салуу аземин баштаганы турат. Анда эмесе сиздердин алдыңыздарга ушул Жыргалбек байкебиздин үйүнүн куту болгон, жарыгы болгон жана ардактуу биздин Гүлмира апабызды Айжигит уулу менен бул жака апаларыбыздын астына алып келели. Кана, кол чабуулар менен. Көрөсүңөр, фильмдерди көрөсүңөр. Анда кыска нуска биз викторинаны баштайбыз. Эң биринчи жарнамаларга кезекти берели. Эң биринчи кол көтөргөн кишини жакшы белектер күтөт. Кана, анда эмесе биринчи жарнама. Кайсыл жарнама? Ой, баракелде. Беко. Беко дейт. Туура, при студию. Келиңиз, алып келиңиз. Карачы, эң биринчи реклама болгондо эле сизге шарт эле шампан. Караңызчы, жаңы жылдык дасторконуңуз уже даяр боло баштады. Экинчи жарнама. Кайсыл жарнама? Ой, молодец! Кока-кола дейт. Баракелде. Карачы, сизге болсо баарыңарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен деп кичинекей балаты сизге. Чоң рахмат. Үчүнчү реклама. Кайсынысы? Төрдөгү байкебиз айтып атат окшойт. Кай туруңуз? Кана, байке, кайсы? Лига чемпиону. Ой, баракелди, байке, чоң рахмат. Футбол ойнойсузбу? Кез-кезде. Өлө ойнойт дейт. Кол чабуулар менен. При студию. Баракелди. Лига чемпионов дейт. Карачы, жаңы жылда жеңеме күн көрүп отуруп алып, при свечах шампанский ичесиңер, Кудай буюрсачы. Кийинкиси кайсы реклама? Сизби? Шора — это сила. Ой, баракелди, шора — это сила дейт. Күйөөңүзгө күнүгө шор алып бересизби? Сатам да өзүм да магазинде. Ой, баракелди. Кыргызчасы кандай эле? Шоро бул күч кубат. Ой, баракелди. Ушул ырды укканда кайсыл ыр эсиңизге түшөт? Ушул музыканы укканда. Жанагы Нарындан жазган саламга. Бир куплет. Деп эле ырдап коюңузчу эми. Жаш элек шайыр шаттанган, алыска сапар аттанган, кылкылдап поезд баратса, кылкылып жаш, кылгырып көздөн жаш тамган. Ой, баракелди. Өзүңүз деле шоро ичип алсаңыз болмок экен, жакшыраак созмок экенсиз. Келиңиз, бул сизге. Чоң рахмат. Анда эмесе фильмдерди коелу. Фильмдерден. Ар кандай фильмдерден коебуз? Кайсыл? Джентльмен удачи. Ой, баракелди. Джентльмен удачи. Пристойно. Эжекебизге атыңыз ким эже? Жибек эжебизге пристойно. Жака бериңиз. Молодец. Кийинкиси? Бул кайсыл кыргыз фильми? Төрдөгү байке кол көтөрөт окшойт. Биринчи тиги киши көтөрдү, биринчи бул киши көтөрдү. Айтып коюңузчу, кайсыл? Кызыл алма эмес. Жок, кызыл алма эмес. Эрте жаздагы турна. Эрте жаздагы турналар эмес. Бул байке көтөрөт окшойт. Кайсыл? Кожо жаш. Ой, баракелди, кожо жаш дейт. Кожокеге приз. Ошо кожо жаш жагабы сизге? Жагабы? Мага, Сулайка. Айке жакпайбы? Айке токол да. Каалабайсызбы? Баракелди, кол чабуулар, ачыгын айтты, азаматсыз. Анда кийинкиси? Кийинкиси. Ой, баракелди. Султан айым окшойсуз, э? Даңазалуудор. Даңазалуудор дейт. Кара, Махидаврамга приз студию. Апей. Махидаврамсыздын кимсиз? Айзалыкка бересиз студия, баракелде. Келиңиз. Колду чап, шатырата колду чап. Жакшы болор уулуң, 14үндө октолбойт, 15инде токтолбойт, 20га чыкканда эшигинин алдында калдайган жыйын топ болбойт. Жакшы болор уулуң, октолсун да токтолсун, эки бекин биздин уул, арбак дайым от болсун. Чап, чап, колду чап, шатырата колду чап, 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 колду чап, шатырата колду чап. Ынтымагы бар элдин таалайы багың ачылат, ынтымагы жок элдин тапканы бекер чачылат. Чап, чап, колду чап, шатырата колду чап, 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 колду чап, шатырата колду чап. Ынтымагы бар элдин катар конот айылы, ынтымагы жок элдин эч билинбейт дайыны. Чап, чап, колду чап, шатырата колду чап, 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 колду чап, шатырата колду чап. Аскар, аскар, аскар тоо, аягы барып чап болот, атадан алтоо болсо да сыйлашпаса жат болот. Чап, чап, колду чап, шатырата колду чап, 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 колду чап. Той ээлерин сүйүп чап, той ээлерге күйүп чап. Ой, баракелде. Катуураак, дагы чапкылашаңдыраак. Жакшы болсоң алганың, арлатпаштан арманың, берекеси бал болот колуңдагы чарбанын. Жаман болсоң алганың, арылбайт баштан арманың, берекеси жок болот үйүңдөгү чарбанын. Үйүңө конок келгенде ката койбо каймагың. Чап, чап, колду чап, шатырата колду чап, ээлерин сүйүп чап, той ээлерге күйүп чап. Жыкы байге бар болгун, арбак дайым от болгун, тапаланбай чок болгун, чоку болуп арбак, толкун болуп күлүп тур, эр убакытты сүйүп тур. Жыкы байке бар болсун, колду чап, колду чап, шатырата колду чап. Тар болбой дайым керем бол, тайыз болбой терең бол, калк сыйлаган эрем бол, катылган жого белем бол. Чап, чап, колду чап, шатырата колду чап. Акы жок кезде көл көрксүз, аял жок кезде эр көксүз, аялы жок турмушта кантип өмүр сүрмөкпүз. Балдарга барктың атабыз, баккандан бирок качабыз, эмизип койчу катын деп солдой уктап жатабыз. Чап, чап, колду чап, шатырата колду чап, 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 колду чап, шатырата колду чап. Рахмат, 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 рахмат. Чоң рахмат. Мынакей ушундай ардактуу, кадырлуу меймандар, эл ичи өнөр кенчи демекчи, мына ушундай кыргыз элибиздин акындардын, төкмөлөрдүн ырларын анча мынча ырга салып койдук окшойт. Бар болуңуздар, аман болуңуздар дейли дагы. Азыр мен айланып, бир убакта мындай сунуш киргиздим, сунуш бира киргиздим. Болдучу эми түн ортосу кайталып, кайталык, ай кайталып. Кучактадым мен сен жакка, ыктадым, ыктадым, ай ыктадым. Сен ыктадың, кучагымдан чыкпадың, чыкпадың, ай чыкпадың. Шылтоо кылып чочубасын дегенсип, дегенсип, ай дегенсип. Жапкандагы кызыл гүлдөн жыттадым, жыттадым, ай жыттадым. Дедиң дагы мага карап токтодуң, токтодуң, ай токтодуң. Колду сунуп коштошууга окшодуң, окшодуң, ай окшодуң. Жүрөгүмдү козгодуң, козгодуң, ай, козгодуң. Кучактадым мен сен жака, ыктадым, ыктадым, ай, ыктадым. Сен ыктадың, кучагымдан чыкпадың, чыкпадың, ай, чыкпадың. Шылтоо кылып чочубасын дегенсиң, дегенсиң, ай, дегенсиң. Жакаңдагы кызыл гүлдөн жыттадым, жыттадым, ай, жыттадым. Най на най на най на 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 най на най на най най на. Алба салкын түн ортосу, ай жарык, ай жарык, ай, ай жарык. Көпкө жүрдүм бак аралап, айланып, айланып, айланып. Бир убакытта мындай сунуш киргиздим, сунуш бир киргиздим. Болдучу эми түн ортосу, кайталы, кайталы, ай, кайталы. Кучактадым мен сен жака, ыктадым, ыктадым, ай, ыктадым. Сен ыктадың, кучагымдан чыкпадың, чыкпадың, ай, чыкпадың. Шылтоо кылып чочубасын дегенсиң, дегенсиң, ай, дегенсиң. Жакаңдагы кызыл гүлдөн жыттадым, жыттадым, ай, жыттадым. На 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 лай ла ла лай ла ла лай ла ла на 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 най ла ла лай ла ла лай лай ла. Демекчи, жалпы бата берүүгө уруксат этиңиздер, Сарлык байке. Анда омин десин Эмир. Омин. Омин. Омин, омин, омин. Менин батам эмес, Айтулуу. Алдыда жүрсө сан колдой, артта жүрсө, алдыда жүрсө ак жолтой, артта жүрсө сан колдой. Бакай атамдын, Кошой аталарыбыздын батасы болсун. Урматтуу Жыргалбек байке, Гүлмереже, ушул Эмир менен Айжигит Айтылуу шумкар көздүү болсун, адам таппас сөздүү болсун, бак баштаган күчтүү болсун, бакытка ачык эшик болсун, балага балтыр бешик болсун, улууну сыйлап жетик болсун, кичүү өмүр кешик болсун, аккан суунун шары болсун, балбандардын алы болсун, опол тоодой кары болсун, оорулууга дары болсун, бак карап кыдыр дарыган бактылуу кыргыздын кыран шумкар жигиттеринен болсун, чырпык өзүп чынар болсун, бутак өзүп мунар болсун. Арбак өзүңүздөр менен өзүңүздөр көбөйүп, ак тооктой мөмөлөңүздөр. Жыргалбек байке, Гүлмиреже, ушу менен токтоп калбагыла. Анан ак алмадай мөмөлөгүлө, ак тооктой жөжөлөгүлө. Ал эми калган келген жалпы эл журт, сиздер алтындан баалуу болуңуздар, жылдыздан нарлуу болуңуздар, кундуздан жакалуу, күмүштөн такалуу болуңуздар. Жерибиз титиребесин, элибиз битиребесин, эл ичи тынч болсун, эмгек жайнап турсун, береке кайнап турсун. Амин. Жакшылык тойлордон жолугушканга чейин аман болуп айта жүрүңүздөр, эсен болуп эстей жүрүңүздөр. Аман соо жакшы баргыла, ай тийип турат эшикте, ай менен жетип алгыла деп Шайлыбек Дүйшеев агабыздын сөзү менен жыйынтыктайбыз. Бар болуңуздар. Рахмат.